Казакстанда Смарт Дарын улуттук санарип платформасы түзүлөт. Өлкөнүн таланттуу окуучулары менен мугалимдерин колдоо максатында иштелип чыккан долбоорду келерки айда ишке киргизүү пландалууда. Платформа колдонуучуларды улуттук жана эл аралык сынактарга даярдоонун куралына айламакчы. Электрондук системада тажрыйбалуу педагогдордон онлайн сабактарды жана кеңештерди алууга болот. Мындан тышкары, ар кандай билим берүү жаатындагы бардык процесстердин ачыктыгын камсыз кылуу үчүн аталган аянтчада онлайн олимпиадаларды жана сынактарды өткөрүү көзделүп жатат. Мындан тышкары, жаңы системанын жардамы менен таланттуу балдар атайын окуу жайларга кирүү экзамендерин тапшыра алышат. Бүгүнкү күндө Казакстанда алардын саны 130дан ашат. Сейчас наша платформа именно предназначена для нас, в первую очередь, чтобы это все автоматизировать. В вторую очередь, мы Платформа биринчи кезекте жумуш жараянын автоматташтыруу үчүн иштелип чыккан. Негизинен буга чейин олимпиадаларды жана башка билим берүү сынактарын окуу процессине байланыштуу иш чараларды ар кандай аянтчаларда уюштуруп келгенбиз. Бул маалыматтарга жана сертификаттарды берүүдө кандайдыр бир тоскоолдуктарды жаратат. Керектүү маалыматты алууга мүмкүн болсо да, бул иш көп убакытты талап кылат. Жалпы платформа каалаган жылдын же окуянын серепчилик талдоолорун түзүүгө мүмкүндүк берет. Жасалмалуулуктан коргоого көңүл бурулду. Ар бир сертификат, диплом жана документтин белгилүү бир QR коду болот. Аны карап чыгып, чыныгы экенин көрүүгө болот. По которому можно будет пройти и увидеть то, что данный сертификат реальный, что это настоящий сертификат, подлинный.